Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына бүгүн Ноокендин Саймале айылына келдик. Бул жерден Бекболсундун сараты сатууга коюлат экен. Азыр ушул сарат боюнча маалыматтын баарын алабыз, достор. Бекболсун бияка жакында эми. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсыңбы, иним? Тынч, кудайга шүгүр. Бул сарат келип калыптыр да колуңа. Ооба, сарат келди. Бул саратты эми мактайлыбы көрүүчүлөргө? Ооба. Болгон болгондой айтабыз эми. Алдабайбыз деген, а? Ооба, алдабайбыз. А, жакшы. Бул мындан бир жума мурун торат чыгардың эле, ал каяка кетти бул? Торат Аксыга кетти. Аксыга. Жакшы. Балдар келип, көрүп, мени көрүп, жактырып алып кетишти. Анан алып барып улакка чалыптыр. 3-4 күндөн кийин чалды, улагы жакшы экен. Машалла. Чапты, 3 ашырды деди, анан жакшы дедим анан. Значит, палбандардын колуна барыптыр. Ооба. Ат өзү жарайт дегенсиң да, жарап жүргөн ат дегенсиң. Жүргөн ат. Жакшы, мынакей. Бир палбанды кубандырыпсың да. Бир улакта 3 ашыш бул оңой эмес да негизи. Палбан менен ат келишип калыптыр. Анда эмесе ушул сараттын маалыматын улантайлы анда. Сараттын жашы 2 асый. 2 асый болсо 5 жаш болуп калат, а? А, жакшы. Боюнун бийиктиги ошо 1.60. Мынакей. 1.60. 1.60 өлчөп ала беришет. Бул үйүр-бүйүр көргөнбү? Жок, үйүр көргөн эмес. Анан бул жайы менен мал койбогум келди өзү. Малчынын колунда. Ооба. Малчынын аты экен да? Малчынын аты болчу. А, жакшы. Ушул элин жолук бир акелер алган экен да, алардан эмнеде бир кошунам алган акем. Алып жазында. Ошо мал багып келди да. Түгү анда ушу өзүбүздүн Ноокендин эле жылкысыбы? Ооба, ошондой болушу да мүмкүн. Эми бул жөнүндө так маалыматыбыз жок окшойт. Так маалыматыбыз жок. Анан ден соолугу жебитиши жакшы. Мынакей, көрүнүп эле турат. Анан но путу ошо өткөндө 24-үндө улакта бир салып көрөлү деп апардык эле, ошол жерде төбөлөнүп калыптыр. Мына бут, а? Башка жагында ишик деме жок, а? Ишик немелери жок. Азыр аксабайт бирок. Аксабайт. Улакка салып көрдүңөрбү ошондо? Ооба, бир салып көрдүк да. Кандай эми улак? Улагы тама эмес. Эми үйрөтө турган адам болсо үйрөтүп алат. Эми эле салынып көрдү деген, э? Бир сынап көрдүсүң да. Улак көргөн эмес да. Барганда да чоң улакка барды да бул. Ал эчки улактар баштай элек. Жакшы. 2-3 күн болду ошо Көкбедеден келгенинечи, бедеде эле турган. Талаада деген, э? Талаада турган. Анан чымындап мына беттерин да ошо неме болуп алыптыр. Аймап алыптыр да. Рожасын көрсөтөлүчү, кабактарын. Эмнеринен жашы агып калыптыр. Ошо көзүнүн дагы чырпактабам калыптыр. Неме болуп калыптыр да. Бул жагы таза экен. Мынакей, достор, аттын турган турушу. Бою 1.60 экен. Жашы боюнча 2 асый. Нары бери бастырып акчасын айтайлы, а? Чуркатып деле коесузчу. Чуркатып деле кое берем. Машалла. Андай эле учпайт экен, бирок орто ат экен. Оңго солго бирдей бурда. Көрсөтүп кой. Жакшы, жакшы. Тарбиясы келиптир бирок. Тарбиясы келген. Жакшы эле минилген бул. Мынакей. Улагын эле үйрөтүп алган адам болсо жакшы. Ооба. Эми Бекболсун улагына жооп бербейм дедиң. Ооба, улагына акчасы жөндүү эле болобу? Акчасы жөндүү эле. Атка жараша. Канчага коесуң? 170 миң. Дагы сүйлөшөбүз. 170 миң сом. Сүйлөшүү жолдору да болот дейт. Номерди айтып кой. 776 29 01 98. Мынакей номер. WhatsApp связь бар. Экранга чыкты. Кудай кааласа бул жагын сооданы кыла бересиздер. Дагы бир чуркатып кой. Ушу менен видеону аяктайбыз. Мынакей 170 миң сом, достор. Сарат болду.